Бүгүн Борбор калаада жумуш жана кесип жарманкеси өтүп, анда өлкөнүн 70тен ашык алдыңкы компаниялар тарабынан 6000ден ашуун бош жумуш орундар сунушталды. Мында орто кесиптик лицейден тартып жогорку билими барлар үчүн да бош кызматтар тууралуу маалымат берилди. Менеджерлерден баштап, жана ошондой эле кесиптик лицейлерди бүтүргөн кесиптик жумуш орундардагы жармакеде жарыя берилип жатат. Ошон үчүн өзгөчө могу Бишкекте жайгашкан кесиптик лицейлер менен дагы жумуш алып баралы деген ниеттерибиз бар. Ушулар менен меморандум түзүп, буларга биз кайсыл багытта талаптар болуп жатат, биз ошол талаптарды айтып атабыз. Алар дагы өзүнүн 1-2 жылдык кыска мөөнөттүк же узун орто мөөнөттүк пландарын ошого карап белгилеп жатышканына бизге аябай кубандырат. Жарманкеге жумуш издегендер эле эмес, мектеп окуучулары да чакырылган. Аларга азыртадан тартып эле келечекте кесибин туура тандоого багыт көрсөтүп, ишканаларды изилдөөгө бөлгө болот деп эсептейт. Кызыгуусун караш керек, жөндөмүнө да караш керек да. Анан ошону карап туруп, анан ошого жараша өзүнө ылайыктуу кесипти тандап алып, анан ошол кесиптин аркасынан эмгектенип билим алып, анан ошол билимин кийин келечекте өзүнүн турмушуна пайдаланганга үйрөтүш керек бизде. Мектептен башташ керек. Даже үйдөн ата-энелер башташ керек. Кичинекейинен баштап баланын эмнеге жөндөмдүү экендигин ата-эне билиш керек. Мында жумуш издеп кайрылгандар айдоочудан тартып жогорку окуу жайын аяктап, өз кесибинде иштебегендер да бар. Алардын айтымында миграция агымына азгырылбай өз мекенинде эле иштөөнү туура көргөндөр. Деген менен бүгүнкү сунушталган бош орундардын айрымдарынын маянасы канааттандырган эмес. Бир жыл банкта иштедим. Андан кийин частный ишканада сатуу тармагында иштедим. Андан кийин уже бош болуп калдым. Анан азыр кирип чыгып иштеп атам. Бир аздык учурда мен издеп аткан кесибим ошо өзүм окууну бүткөн кесипмен иштейин деп атам. Банк тармагында же болбосо ошо сатуу тармагында иштейм. Айлык маянасын сурадым, бирок канааттандырбай ачык эле айтканда. Эмне дегенде мен өзүм үй бүлөлүүмүн. Болсо дейм ошо 40 миңден жогору болсо канааттандырмак дейчи. А так ошо өзүбүз жерибизде иштегенге не жетсин. Мен ошо водитель боюнча жумушка келдим да. Өзүм шопурмун көп жылдан бери. Ошо эми карайбыз. Почти бир ай, 2 айдан бери. Бүгүнкү бош иш орундар жана кесиптер жарманкеси Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги, Бишкек шаардык иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгы жана Жыя бизнес ассоциациясы тарабынан уюштурулган. Максаты жарандарды ишке орноштурууга көмөк көрсөтүү аянтчасы болуу менен катар, мында потенциалдуу иш берүүчүлөр жана жумуш издөөчүлөргө, ошондой эле бизнес жана билим берүү мекемелеринин өкүлдөрү ортосунда диалог түзүп көпүрө болуу. Ал эми жарманкеге келген учурдагы бош орундардан сырткары кесип тандоо боюнча кеңештер берилди. Иш берүүчүлөр дагы ошол адистерди тандап атканда кесипкө иш билге адистерди тандап алса деген тилекти айтып кеттик. Анан негизинен ушул кесипке багыт берүү боюнча биздин министрликтин алдында атайын борборлорубуз бар. Ал бүт региондордо уюштурулган, шаарларда Ош жана Бишкек шаарында уюштурулган. Биз ушул кесипке багыт берүү борборлорун келе жаткан жылда райондордо дагы түзөлүү деген жакшы пландарыбыз бар алдыда. Анткени бүгүнкү күндөгү эң бир көйгөйлүү бир тармактын бири болуп калды десем болот. Абдан чоң көйгөй бул жумушсуздук болуп атат. Өткөн жылдагы статистикалык маалыматтарга ылайык 1-январга карата жумушу жок деп катталган адамдардын саны 99300гө жеткен. Аталган көрсөткүч мурунку жылдагыга салыштырмалуу 0,6%га өскөн. Андагы иши жок жүргөндөрдүн көпчүлүгү же 59%, Ош жана Жалал Абад облустарында басымдуулук кылган. Ал эми ушул жылдын ноябрь айына карата жумуш издөөчү катары 94700 адам катталган. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 7%га азайган. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдубилал уулу, Регион, Бишкек.